Ардакты көрүүчүлөр эфирибизди алдыга карай улантабыз. Баардыгыңыздарды экранга жакыныраак чакырабыз. Себеби алдыда жагымдуу коноктор, жагымдуу маектер, ошо менен эле пайдалуу кеңештер орун алмакчы. Назарыңыздарда болуп жаткан НТС каналында таңшоола берүүсү. Бизде экинчи коногубуз студиядан орун алып келип калган учуру сиздер менен тааныштырып өтөйүк. Актер, каскадер, кыргыз элибизде өзгөчө патриот мырзалардын катарынын сап башында турат деп айтсак дагы жаңылышпайбыз. Алтын Бердигулов конокто, саламатсызбы? Кутман таңыңыз менен. Саламатчылык. Кандай келип алдыңыз? Жакшы эле. Негизи эле жылдын башталганына бүгүн 18 күн болду. Ушул жөнүндө бир аз суроо бере кетейин. Өткөн жыл сиз үчүн кандай жылдардан болду жана жыл кандай башталды? Келечекте ушул жылга кандай пландарыңыз бар? Өткөн жыл мен үчүн аябай жакшы болду. Мен уктасам түшмө келгендемиз. Анан ушундай автоуна белеке алдым. Күтүлбөгөн жерден болду. Ошо көлдүк айым эжекен. Алдай эже өзү негизи каякта болбосо ошо Кыргызстанга, Москвада, Бишкекте көп эле соопчулук ишти жасаган эже экен. Анан ушундай ушу мен жасаган ишти баалап мага автоуна белек кылды. Мен үчүн аябай жакшы эле жыл башталды да, мындайча айтканда жакшы башталды деп ойлойм. Ушул белек жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз анда уна эмне себептен болуп калды, кандайча болуп калды? Эми мен негизи буга чейин деле эми деле тойдун сезонунда күзүндө көп иштегенде тең акчам негизи желекке кетет. Постоянно мындай келгенде 2-3 желек алып коем. Билем да мен аны местасы чыгат, местасы табылат. Анан ушу көлдө болобу, каякта болбосун желекте баягы смс жөнөтчү. Байке бияк минтип калды, бияктын желеги дегенде экен депчи. Анан баягы айенден деле бензин куйганда эле адам жок. Өзүм куям, өзүм машинаме. Анан спонсор негизи жок болчу да. Анан ошол ишти көп баалач экен. Баалап эме кылып анан ошо автоуна беле кылды. Эми деле болсо ошо ушул иш менен алектенип. Lexus 330. Мен мындай түшүмдө жок машинада. Мындай алам деп да ойлогон эмесмин. Мындай кыялымда жок болчу да. Анан баягы ага чейин 3 күн Даватка чыгып келгем. Даватка да негизи чыккан эмесмин. Ошо Даваттан келгенден кийин болду да мунун бүтү. Анан ошон үчүн баягы мекенди сүйүү бул ыймандан башталат. Ыйманды канча сүйсөң, мекенди ошончолук сүйөсүң. Анан мекен бизге эмне кылды деп, мекенге биз эмне кылдык деп жашаган жакшы деп ойлойм да. Азыркы учурда чындыгында эле өзүңүз да айтып калбасызбы, мекенге мен эмне кылдым деген суроо берели деп. Бирок көпчүлүк мисалы азыркы учурда арабызда жаштар деп коелу, ал суроону өзүңүзгө бербегениңиз үчүн мүмкүн бир аз мекениңиз аксап ататпы же кандай деп ойлойсуз? Жаштардын негизи эле патриоттук көз карашы сиздин оюңуз боюнча кандай? Азыр көп эле ойгонуп калды. Негизи ойгонгондо негизи мотивацияны кандай? Мисалы дүйнөлүк жака чыгып биздин желекти желдетип атса ошону биз дагы ошондой болсокпу деген эмелер көбөйүп атат да. Мисалы спортсмендер ак жол жана байке да айтып кетти го мен астымда. Анан баягы сени таптаган адам жакшы болсо ал адам да ошого умтулат да. Анан таптаган адам баягы өзү мотивация кылбаса мисалы мындай эме болосуң да, өзүң оюң менен жашап кетесиңби? Анан бизде негизи өзү сиз айтып калгандай патриот инсандар көп, Бишкекте дагы көп, сыймыктанам, чет өлкөдө дагы ошо биздин өзүбүздүн кыргыз жигиттери көп. Мисалы Майамиде Эдил Касенов деген жигит өзү тиякта болсо дагы ушу мотивация кылып биздин спортсмендерге мисалы онлайн ажымайына оюн өткөзүп мотивация да баягы ал акчаны мен утуп алып эле минтейин деген ой эмес. Ошого да кызыгуу мисалычы. Анан бизде быйыл негизи мекенди сүйгөн адамдар көбөйт деп ойлойм. Негизи эле анан кийин мотивация бериш керек деп дагы айтып калдыңыз. Эң негизгиси сизге ким мотивация берет? Мисалы ар бир иштин башы бар. Сиз мисалы баштап жатканда кандайча бул ой келди? Кимден мисалы үлгү алдыңыз десек дагы туураараак болобу? Эми үлгү асынын баягы жана айтып кеткендей ыймандан башталат. Анан намыстан асың да. Мисалы башка өлкөдө өзүнүн туусун аябай сыйлайт. Мисалы алыс кетпей, мисалы жана
чечендерин жана папах деп котко баш кийимин аябай сыйлап мындай эметишетте. А бизде мисалы калпакты да мындай көп эметишпейт. Жана андай кепкага өтүп кеттик. Эми ошону мен таңазалагым келет да мындайча айтканда биздин тобубуз каякта болбосо өз үстү мекенибизде бийик жеринде. Мен аны жөнөкөй жеңге келип билбейм мисалы. Кандай мекеме болбосун ошенге илинет. Анан кийин келип айтсаң жана андай айтышат экен андай мындай депчи. Бул мени колума жууп калбайт да. Койт бийикпи, койт кандай эме болбосун мен илип кетем. Жакында эле мен өзүм видео жазып ушу Бишкекте канча мектеп болсо мен ошону көзөмөлгө алам деп эле видео жазагам да. Анан мага да жазып чыкты сен ким элең деп. Мен жөн эле инсан мекенди сүйөм. Жанан оозго салгандай эле чыксаң мектепте желек жок. А окуучу келгенде желек менен таанышат да. Анан ошол иш менен алек күн суук болобу, суук эмеспи, бош убактым болсо келген SMS-ти, видеону каякта болбосо ошо желекти илгим келет да. Анан баягы мындай эми эл ичинде жана эле токтоп коебуз. Ар кандай сөздөр айтылып калат. Анан сизге да ушундай учурлар болобу? Эми жөн эле койчу, эмне кыласың эми? Мындай кээде мисалы биздин элибизде көрө албаган нерселер да болот. Жөн эле шылдыңдап койгонду жакшы көрөбүз анча-мынча. Ушундай учурлар болгонбу сизде дагы? Болуп эле атат. Кысым калганда болуп атат. Эмнеге ийлесиң, бизди эмнеге жаманатты кыласың деп табылбай калчыдай болуп номерин засекречен кылып чалгандар да болуп атат. Анан ал ошентип калсам бул токтоп калат, экинчи минтпей калат деп ойлойт окшойт. Мен ушу эмеден айтып коеюн. Кандай ким эмне иш кылбасын жаңылат да. Мисалы кысым калганда дагы мисалы адамдын укугу жок сени тепселеп, сөк, сагыпканга. Анан кысым калсам токтоп калат деп. Жок, мен анын байлыгына же бийлигине асылган жокмун. Мен болгону ошо мектеп болобу, акимият болобу, гом болобу, милиция болобу. Ошенде иштеп атап, кичине келгенде байкап, койбоо биздики эски экен. Ушуну жаңылат илип, анан келип үйгө келгенде кетип атсаң, тигинин жанагындай болсо, ал мамлекетке эле шек келет. Ал адамдын иштеген жагына эмес. Кыйын экенсиң, тиги желегин жаңылатып албайсың деп айтат да, чынбы? Ошон үчүн кысым калганда болот атат. Чалуулар болот, токтот. Анан бизди жаманатты кыласың депчи. Эгерде мен жүрөгүмдө ошол нерсени жазайын, мен сен үчүн эле кылган жокмун деп өзүмө өзүм эме кылбайм. Мен кылсам мамлекет үчүн кичине болсо дагы салым кошоюн деп жазайм да. Бирөө көрсүн же андай эмес, э? Анан жөн эле койбойсуң, ал чыкпай эле койбойсуң дейт. Кантип ал чыкпайсың эсли, сен ал чыкпасаң эл билбесе. Анан ошо ал чыккан анан хайп үчүн ал чыкпайм да. Хайп деген вообще негизи түшүнбөйм мен. Мына хайп мисалы жата калып оонап анан бир түндө звезда болуп кетем деген менде андай жашабайт. Сен только маяң менен иш кылганың жакшы да. Анан негизи эле баягы мекенди сүйүү уймандан деп дагы айтып калдык. Негизи сиз үчүн мекенди сүйүү эмне? Мисалы бир жерге барып мисалы бирөө мекенибизди таанып келип атат, же сизге окшоп мисалы туу саюу десек болот. Негизи эле сиз үчүн мекенди сүйүү деген эмне? Мекенди сүйүү эмне деп түшүнөсүз? Мекенди сүйүү эми бул ушу мекенге Кыргызстанда туулуп калганына кыргыз экениме сыймыктанам. Анан кийин баягы жаш балдар эле чоңойгондо атамгасын тамак школго келип атпайбы. Ошонун баары тең эле мисалы Кыргызстан туулуп жашагандан кийин ошо мен мындайча айтканда көзүм өткүчөктү мекенди сүйүп өтөм, мекенге кызмат кылам деген түшүнөм да менчи. Жөн эле сагалап эки жакка басып алма уш оозума түш эмес. Канча жаштар чоңоюп келатат. Ошолорго мотивация кылып, кайта мотивацияны элден алып өткөндө эле могу зил деген лыжный базада да 2 жыл болгон экен уйгурдун желеги илингенине. Анан айтып атат биздин чиновниктер ошол жака келген, 6 депутат келген депчи. Мага бир түндө эле келди SMS. Байке момунда экен. Чынын айтканда ошол күнү аябай суук да болчу, тайгак да болчу. Мен машинемдин дөңгөлөгү чынын айтканда аякка жетпейт элем. Тээ намыстандым да.
bizim deputatlarım ne oşonun gözü gözemeslem ne ne alarım ne kanday al ne положено да если желеги жок болсо эмнеге илинет анан айтып кот плохой нерсе не бывает плохой человек бывает дейт өзүңдүн мекениңде өзүңдүн эмең болбосо анда не пайда мисалы да ошон үчүн ошо желекти алып ошо желектин талкуусу бүткүчөктү чынын айтканда аябай жаман болду. Мага негизи прямой эфирден тияк-тияктан журналисттер келген жок. Келсе мен негизинен айтканда чучугуна жеткизе эле айтмакмын да. Биздин депутаттар демек байкамаксанга салып койду. Байкамаксанга салбай эле даже оозун жаап коюшканда мындайча айтканда мындай болбойт да. Түбөлүк калган эч ким жок. Сени ошо жака алып келип сен моундай иште деген эч ким жок. Сени эл шайлаганда элдин ишеничин актайсыңбы? Элге кызмат кыл деп мен ошондой түшүнөм. Аябай айтып эмоциялап койдум. Баягы ичиңизде күйүп турган нерсени сыртка чыгарайын деп аткан окшойсуз. Убакыт бүтүп калып бардык нерсени эң биринчи кылган нерсени сезими башкача болот да. Мисалы эң алгач барып мисалы бир жерге туу сайдыңыз же биздин туубузду көтөрдүңүз ошол убактагы сезимдер менен бөлүшө кетсеңиз. Канча бийиктикке туу килсем дагы могу желек мындай эмес болот да. Кадимкидей касиети чоң. Себеби мындай желекти өйдө көтөргөндө мындай дээне башың бутуңан баштап мындай зырылдайт да. Не обязательно дүйнөлүк чемпионго алып чыгып же мен монтсем анда аяктан тоштоп куламакмын да. Мындай эле илип атканда канча бийиктик болбосун колдойт. Анан сезим башка э? Анан мындай кетип аткан кишиге деле биздин туубуз жакшынакай экен деп айткан жакшы го. Канча окуу жайга илдим, канча гомго илдим, канча акимиятка илдим, баягы эле жаттап алган сөздү айтышат. Илген атканбыз, анан илели деп атканбыз. Эмне буга чейин эмне кылдың? Мен келги чекти эмне кылды? Анан мен кандай кайтып кетпейин, ошо жака илмейин, кетпейм да. Илем, душа спокойный, желек кичине асайды, желекти дагы көбөйтөйүн деп. Ушундай эме болот да, ой пайда болот. Анан жогоруда өзүңүз да айтып калбадыңызбы эми? Ар нерсе тоскоолдуктар болот, бут тоскондор болот, чалгандар болот деп анан кийин ошол учурда кээде мындай ойлор кетип калбайбы? Неге мен ушинтип атам, эч ким деле баалабаса деген нерсе мисалы ойлор болуп, кээде койчу тыштап эле коеюнчу деген нерселер. Мен интернетке мактанайын, интернетке мен звезда самыңын Алла билсе болду. Кудай алдында кылып аткан ишиңде ошо баарыбыз тең Алланын колундабыз да мындайча айткандачы. Аллам, сиз менен мен да бүгүн Алланын эмеси менен отурабыз да. Анан кийин мен аны эмете албайм. Кысым алып атышат, болушунча алып атат, чалуу болуп атат. Ушундай мен именно сага эле эмес да, кылсам башка жака дагы кылып атам. Анан мындай эме кыла албайм да мен. Жана айтып кеткендей жөн эле мындай мекенге кичине да болсо салымды кошоюн. Далее кыялдарым көп, мисалы өзүм жумгалдыкмын, кызарттым бели деген бар. Жумгалдыктар угуп атса кичине сүйүнүп калып мени колдойбу деген ой менен айтып коеюн. Анан бизде жол негизи тээ Атамбаевдин убагынан баштап жасалып келатат. Кудайым кааласа бүтөт деген ойдобуз. Анан ошо жумгалдын кызарттым белине биздин могу Бишкекте жалдын мечиттин жанында чоң желек бар да. Ошондой желек эме кылсам деген ойдомун да. Мындай чоң масштабный биягына атчан, биягына атчан, астына атчан кылып желекти карматып анан ошо жака бир чоң желек илсем деген ойдомун да. Анан негизи эле жумгалдык деп баягы айтып койбодум. Муну айтып атканым себеби жумгалдыктар эми колдоп кичине мындай салым кошобу дейт. Сөздү убагында айтып коеюн деп. Ооба, туура. Анан кийин өзүңүз да бүгүн тууну көтөрө келген экенсиз. Ушул туубуз жөнүндө бир аз түшүндүрмөсүн айтып кетсеңиз. Негизи эле баягы түндүгүбүз камтылган, күндүн нуру деген сыяктуу өзүнүн түшүндүрмөлөрү бар да. Мүмкүн көрүп жүргөн арасында билбеген адамдар болушу мүмкүн. Өткөндө да негизи көп эле туу десе эле минте калып тигинте калып ишет экен. Бул негизи могу мындайча айтканда туурасынан да болот э. Бул негизи түндүгү да. Түндүгү анан бияк болсо баягы боз үйдүн эмелери экен. Мисалы башка эмеде биздикиндей боз үй жок да, туурабы?
Anan mun em çechilmesi negizi köp eken. Men biyaqtan ba jaqınılıp köp söz aytıp albayın. Anan kısaça biraz. Men uğuşum boyunca men bunu bayağı bizdin janağı Ştangis Kanyoy Osman Aliyev oşol aytkanda oşo kişinin oğuzdan ukkan boyunca aytayın. Negizi biyaqı tündük oz üy namo tündük kayakta olbosun öydö bizdin tündügüz öydö öydö jakta karasın degen oy menen anam o negizi sana kalganda 42 ушундай болуп саналат. Аз бизде подделкалар да көйүп калды. Да меме кылбайт анан түндүктү мындай чоң теңиз тегиз кылып жасап коюп атышат. А негизи буягы түндүк кичинекейли болот да. Анан эми баа кызыл деген неме кызылдай болуп жалкырап турсун деп бул ана көбүнчө айтышат экен канга боелгон анан чачапача депчи. Андай эмес. Анан ушундай желегиз өзүбүздүн мамлекеттик эгемендик эмесинде ушундай желегиз бар экен сыймыктанам. Мен даже өзүмдүн машинемде дагы ушу туу деген эме менен алынган да. Себеби аны өзүмдүн жакын досум Совет айткан 303 деген номер. 92 жылы 3 мартта желекти кабыл алган күнү экен. Анан 05 деген себеби мен өзүм нарындыктан жумгалдым. 05 деген ал ак калпак күнүнүн эме болгон да. Быйыл бул машинени кооздобой түшүнгөн кишиге түшүнүктүү болот да. Демек номерине чейин атайын кайлаштырылган дейсиз э. Рахмат чоң сизге, ыраазычылык билдиребиз. Дайым ушундай кыргыз элибиз. Желеги бийиктерде көкөлөй берсин деген тилек кылалы. Негизи өлкөбүздө мисалы өзүбүздүн символикалары бар. Ошол эле тилибиз, керпибиз, желегибиз, ар бирибиз ошого ыйык сактап, баркы билели жүрөлү демекчибиз. Жана сизге келип бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз, ийгиликтерди каалайбыз. Ардактуу көрүүчүлөр, биздин эфирибиз алдыга карай улантмакчыбыз. Бизден эч кайда алыстабаңыздар. Бүгүн бизде конокто актер, каскадер, кыргыз элине патриот жигити, бардык жерде өзүңүз көрсөңүздөр керек кыргыз элинин туусу үчүн деп күйүп жүргөн мырзалардын сап башында турат Бердигулов Алтын мырза бүгүн бизде конокто болду. Ал эми биз бир нече көзүрмөмдөрдөн соң кайрадан көрүшөбүз ардактуу көрүүчүлөр. Андыктан бизден эч кайда алыстабаңыздар.